11 жылга деген атты укканда дароо доктор Айболот деген кыргыз кино тасмасы эске түшөт. Ал тасмада айыл ичиндеги медпункт имаратынын эскилиги жетип, капиталдык оңдоп түзөө иштерин жүргүзүү керектиги көрүнүп турат. 11 жылга айылы Чүй облусундагы Чүй районунда жайгашкан. Анда жалпысынан 1328 түтүн жашайт. Учурда 11 жылга айыл тургундары жаңы медициналык жай менен камсыз болуп, айыл аксакалдары жана жашоочулары ак тилек айтып, ачылыш аземин өткөрүшүүдө. Бул медпункт Асанавли кайрымдуулук фонду тарабынан каржыланган. Бул фонд өлкө аймагында окуучуларга мектеп курганы менен белгилүү. Эми ушул 11 жылга айылынын эски медициналык имаратынын ордуна 5 чоң бөлмөдөн турган жаңы имарат салынып ишке киргизилди. Асанабил кайрымдуулук фонду Кыргыз Республикасынын аймагында учурда 7 жерде ушундай көлөмдөгү медициналык имараттарды куруп жатат. 150 квадрат метр. Мурунку имарат таптакыр эскилиги жеткен экен. Саламаттык сактоо министрлигине кайрылды эле, ал кайрылуу боюнча биз жаңы медициналык имарат куруп бердик. Ичин да жаңы медициналык жабдыктар менен камсыздадык. Эми дарыгерлер өз ишин жакшы шартта уланта берсе болот. Шумкарбек Курсановдун айтымында буга чейин эски медпунктун ичинде дарыгерлер менен кошо айыл өкмөттө жайгашчу. Номер 2 үй бүлөлүк дарыгерлер тобунун жетекчиси Бибисара Кадыралиева медпункт замандын талабына ылайык, бардык шарттары менен салынды деп сүйүнүп турган чагы. Жаңы имараттуу жана медициналык жабдуулары да жаңы медпунктта, эми дарыгерлер жетишпейт дейт ал. Врач жок. Мен бир жумада бир эле келип турам биякычы. Ошо врачтын жетишсиздигинен. Если врач болсо, анда бирге бир врач отуруш керек. 11 жылга айылынын тургундары жаңы медициналык жайдын ачылышына абдан кубанып жатканын айтышты. Анткени буга чейин жөнөкөй эле ийне алуу үчүн алыскы Шамшы айылына барышчу. Больница бизге абдан керек болчу. Больничада турганда да Шамшыга барчубуз. Айылдагылар, айылдын тургундары биз негизи биякта медпунктта процедурада жок болгондуктан Шамшыга барып укол алчубуз. Чоң рахмат негизи. 11 жылга айылындагы медпунктта жалпысынан 4 гана дарыгер иштейт дейт Клара Асекова. Бул жаңы салынган медициналык жай толук шарты бар. Азыркы санитардык гигиеналык нормаларга төп келет. Дарыгерлер келсе жакшы болот эле дейт Чүй районунун үй бүлөлүк дарыгерлер борборунун директору. Дарыгерлер жетишпейт. Ушу 3 айылга бир дарыгер. Анын стаж работасы дагы 40 жылдан ашып калды. Пенсияда болсо дагы ушу врач жогунан ошону суранып иштетип жүрөбүз. Бир айылдан бир айылга барып келип иштейт. 11 жылга айылынын тургундары көптөн бери күткөн медпунктунда ачылыш аземи болуп, учурда кары жашы дөө кубанычтары коюнуна батпай турган чагы. Заманбап жабдууларын жаңы имаратка кошуп, 11 жылга айылынын тургундарына белек кылган Асанабил кайрымдуулук фондуна жергиликтүү тургундар ыраазычылыгын айтышып кубанып турган чагы. Рыскүл Жайлобай кызы, Дастан Кадыркулов, Next TV күндүн темасы үчүн.